Айта бериңиз агай. Мамлекеттик бийликтин күчүндө да, таасиринде да. Мамлекеттик бийликтин таасири мыйзамга алабында. Мына ошол эле азыркы биз айтып аткан саясий партия жөнүндөгү мыйзамды, жаңы мыйзамды кабыл алсак, ошол жака саясий партия түзүү боюнча шарттарды, жаңы шарттарды койсок, 10 киши эмес, жок дегенде 1000 киши, анан өзүңдүн ар бир аймактан өзүңдүн өкүлчүлүгүң болсун, анан сенин өзүңөрдүн идеологияңар болсун, анан саясий платформаңар болсун. Ошо саясий платформаны ишке ашыра турган укуктук механизмдер болсун деген талаптарды койсок, ошо талаптар боюнча адамдар партиясы өттү. Андай талаптарды биз койбой атпайбызбы? Эмне үчүн биздин жогорку кеңештеги депутаттарыбыз саясий элита деп коечу, ошондой талаптарды койбойт. Жок агай, 99-жылкы ошол партиялык система боюнча кабыл алынган мыйзамда отпойсузбу? Ошондон жазылган эмес. Талаптар жокпу? Андай талаптар бар. 10 киши чогулсун, регистрациядан өтсүн деген баягы организациялар үстүртөн баягы уюштуруучулук мүнөздөгү талаптары бар. Ал эми саясий көз караш боюнча майдалап андай берген эмес. Сен саясий партия түшкөндө саясий талаптарды коюш керек да. Ооба. Ошондой белгилей калган. Болсун агай. Ал эми ошондой мыйзам кабыл алынса, анда ошондой мыйзамды баарыбыз сыйлашыбыз керек да. Ошол талапка, ошол мыйзамдагы талапка жооп бере турган партиялар түшүп керек да. Андай түшүбөйт да. Агай, бир мандаттуу шайлоого кандай карайсыз? Бир мандаттын жана ушундай суроону 93-жылда барбы? Конституцияда. Да. Ошол суроону улантып атат да. Сен үчүн бизге менимче бизге аралаш шайлоо системасы керек да. Бир мандаттуу анан пропорционалдык. Анткени жана айтпадым, башында айтпадымбы, партиялар бул адамдарды бириктирет депчи. Бир мандаттуу шайлоо жакшы. Эмнеге жакшы? Бул баягы депутат менен аймактын ортосундагы ажырым болбой калат. Сен үчүн мына айталы, Токмок шаарында, Токмок шаарынын депутаты болсо, жогорку кеңеште. Сөзсүз Токмок шаарынын көйгөйүн көтөрөт, ошо менен катышып турат. Ошол жерде жашаган, баштан өткөргөн. Анан эл да билет да, мисалы үчүн Алтынай же Болсобек болсун, тиги биздин аймактын депутаты ошого барат, ошо көйгөйүн айтат. Бул жакшы. Ал эми жалпы Кыргызстан үчүн бул баягы көп деле жакшы роль ойнобойт. Анткени бул жерде мындай да, мисалы үчүн ар бир депутат өзүнүн аймагына тартат. Анткени ал ошол жактан убада берген, сөз берген, ал элдин дагы депутат болгусу келет. Ал ошол элдин аймактын астында өзүнүн авторитетин сактагысы келет. Ошон үчүн баягы мисалы үчүн бюджеттен акча бөлгөндө эле ар бир депутат мисалы үчүн жөнүндө айтканда өзүнүн аймагына тартып, мени каршы жол керек, мага жол керек деп тартып турат да. Ал эми жалпы республикалык масштабтагы көйгөйлөрдү булар көтөрбөйт, же ошого азыраак мамиле кылышат да. Ушундай жагы бар. Ал эми депутат жанагы пропорционалдык депутат, партия менен келген депутаттар болсо, ал жалпы республикалык масштабтагы маселелерди көтөрөт. Аймактарга болуп мындай бир баардыгына көп көңүл бура албайт. Мисалы үчүн бир кайсы бир региондо бир жаратылыштык бир кырсык болуп кетти деп кое албайм. Андай болбой эле койсун, же болбосо суу ташкын болуп калды. Мына ошол убакта ушундай маселелерди көтөрүшөт да. Же болбосо өнүгүш боюнча маселелерди көтөрүшөт. Же болбосо республикалык деңгээлдеги, коомдук деңгээлдеги маселелерди көтөрүп турганга саясий партиялар керек. Ошон үчүн туура эми азыр баягы жогорку кеңештеги жогорку кеңеш эмес, баардык бийлик элден ажырап калып атпайбы. Ошон үчүн эл бир мандаттууну талап кылып аткандыгы да бул чындык. Бул дагы жакшы жактары бар. Ошон үчүн биз ошол экөөнү бир эле жагына кетип калбай, экөөнү мындай бир аралаштырып алышыбыз керек да. Аралаштырганда канча процент агай? Мен айта албайм. Азыр биз могу долбоордо 90 деп айтыптыр, деп жогорку кеңештин депутаттарынын саны азыр 120 эмеспи? Ошо могу жаңы долбоордо 90 деп жүрөт. Менимче 90 да туура. Менин оюмча 70 менен 90 ортосу болуш керек да. Жок, бул деген жалпы жогорку кеңеш. Ал эми деген бир мандаттуу канча проценти болуш керек дагы? Парламенттин канча проценти? Түшүндүм. Ал деген бул деген конституциялык закон менен кабыл алыныш керек. Мисалы үчүн биз дагы бир жетишпеген жагыбыз бар. Биз баш мыйзамга бүт баардык эле маселелерди тыга беребиз да. Материалдык нормаларды дагы, процессуалдык нормаларды дагы бүт баарына киргизе беребиз. Туура эмес. Бул туура эмес. Биз конституцияга эмне негиз керек? Негизги принциптери негиз керек. Негизги эрежесин негиз коюш керек. Анан калганын бүт баардыгын тең ошол боюнча мыйзам кабыл алынып, ошол мыйзамда болуш керек. Анан биз ушунун бүт баарысын киргизип алып, анан оңдой албай, тигинте албай, минте албай, анан эле кайра конституциялык реформага бара атпайбызбы? Андай кылбаш керек. Жакшы экен. Сиздин оюңуз боюнчачы? Болуп тур, макул баш мыйзамга киргизбей эле коелу. Сиздин жеке оюңуз боюнча канча процент бир мандаттуу болуш керек? 90 депутаттын ичинен.
Канчасы пропорционалдык ошо партиялык система менен барыш керек? Менимче бир 60-40 болуш керек го дейм да. Кимиси көбүрөөк? Пропорционалдык. Партиялык система менен келген бир аз көбүрөөк болуш керек. Анан бизде деле мен ошо ойлойм, эгерде ушул вариант алынып калса бир 40% аймактардан келиш керек. Элүү эле кылып койбойсуңар. Тең кылып эле. Элүү эле кылып койсо да болот. Экиге бөлүктүрүп эле. Мисалы үчүн мен өзүмдүн жеке оюм болсо, мен айтайын. Менин оюм болсо так ушул өзүң айткандай болчу, мисалы үчүн 70 кылып туруп жогорку кеңеште. Ошонун 35-и аймактан келсин, 35-и партиялык тизмеден келсин деп. Жана эми азыр ушундай да көз караш бар. Ал көз карашты болуш керек. Менимче ушул 70 депутат Кыргызстан үчүн ыңгайлуу, чакан, анан бюджетке дагы зыян келтирбеген, анан баягы кыргызда биздин атабызда кеп бар да, көп соору ийин казбайт, ийин казса кен казбайт деп. Туура айтасыз. Ал дагы бар. Ошон үчүн 70 депутат менин өзүмдүн көз карашым боюнча өтө оптималдуу болмок да Кыргызстан үчүн. 90 дагы бир аз көбүрөөк деп коебуз. 90 дагы көбүрөөк. Ошончо айткан да 70-тен 90га чейин депчи. Агай жанагы мен биз ушу айтабыз да, мына айтып 120, 150, 90, 70 деп мисалы үчүн айтпайбы. Кеп депутаттардын санында эмес, сапатында. Мына азыр карагылачы, мына азыркы жогорку кеңеште 120 отурат, бир ошону менен 20 иштеп атат дейли да. Калган 100 жок да. Ой, шаңырап жүрөт. Келбегендер бар да, Туура. Ошон үчүн анын салтына караш керек, анын сапатына караш керек. Сапаты жакшы болуш үчүн биз жанагы мыйзамды, шайлоо мыйзамын өзгөртүшүбүз керек. Агайым жана курултай жөнүндө кененирээк айтып берсеңиз, же болбосо өзүңүздүн убактыңызга жараша, курултай институту баш мыйзамга кирген да жаңы редакцияга? Мурунда бар болчу. Мурунда бар болчу, эмне үчүн иштеген эмес? Аны азыркы депутаттардан сурагыла. Мисалы үчүн азыркы иштеп аткан баш мыйзамда, 2010-жылы болгон баш мыйзамда, ошол жерде 52-чи беренеде курултай бар. Бул жаңылык эмес. Бирок курултай жөнүндө мыйзам жок. Курултай иштебейт. Курултайды мисалы үчүн ак үйдөн чыгып кеткендердин баары оппозиция болот да, ошол курултайды пайдаланышат. Курултайчылар тегерегине чогултушат. Анан ошо менен ошо күч катары пайдаланышат да. Ооба. Бул бир жагы. Экинчи жагы, азыркы долбоордо дагы курултай бар. Эми курултай деген мындай да, курултай деген жыйын деген сөздө чогулуш деген сөз. Мен өзүм кесибим боюнча шуна карап чыккан, кыргызда курултай деген сөз жок. Биздин ата-бабалар жыйын деген, дуан деген, дуан деген, жыйын деген ушундай биздин тарыхый булактарда ушундай сөздөр бар. Курултай кимдин сөзү? Курултай менимче монголдордун сөзү болуп ойлойм да. Менин бул этимология. Курултай деген жыйынды билдиреби? Жыйын, алар деле жыйын билдирет. Алар деле ошо курултай деген жыйын билдирет. Ушундай экен. Мейли баягы формасы көп анчейин роль ойнобойт. Негизги маңызы керек да бизгечи. Маңызы боюнча тиги жаңы баш мыйзамдын жаңы редакциясында сиздер сунуштап аткан редакцияда курултайдын орду каякта? Ушул мына курултайдын орду, бул курултайдын ордун табыш үчүн курултайдын статусун караш керек да. Курултай деген эмне депчи. Анан курултай деген мындай деген ылайыктан ошондо барып ордун көрсөтөбүз да, бул биякта турбайбы? Бул тармакка кире турбайбы депчи. Эми курултайды сунуштаган адамдар, алардын ичинде мен да бармын. Бизде ар кандай ой пикир бар да. Эми алардын тутпасын айта бербейин. Мисалы үчүн курултайчылар Кыргызстанда курултай идеясын өтөп жүргөндөр. Биз эле 3кө бөлүнөбүз да. Биринчи бөлүгү бул курултай мамлекеттик бийликтин туу чокусу болсун дейт. Даже элдин дагы бийлигин тааныбай, курултай дейт бүт бардыгын президенттин шайласын дейт, жогорку кеңештин депутаттарын да шайласын дейт, соттун отчетун алсын дейт. Шайлап турган атынан отчетун алсын дейт, анан ошол боюнча чечим чыгарсын дейт. Бул өтө мындай бир жаңы бир концепцияда, ошолордун бирөө келип, мен фамилиясын айтпай эле коеюн, биз дагы мен жакшы көргөн байкем келип, кечээ ошол жерде бизде айтып кетти, анда докладын уктук да. Ушундай көз караш менен жүргөн адамдар бар. Ошо курултай бардык мамлекеттик бийликтин чокусунда болсун дегендер бар экен. Бул бир. Экинчи бир бөлүгү бар, курултай жогорку кеңештин жогорку палатасы болсун деген көз караш бар. Бул боюнча да бар. Үчүнчү бөлүк бар. Ошо үчүнчү бөлүккө мен үчүнчү топко мен да кирем. Курултай бул коомдук орган болсун дейбиз да. Коомдук кеңеш берүүчү орган болсун деп айтабыз да.
Ошону биз 3 көз карашты айтпадык. Анан такыр курултайга каршы тургандар бар. Алар да көп. Сөздүн кыскасы. Алар бир топ ошолордун баягы ортосунан биз бир жыйынтык чыгарып туруп, курултайдын статусу кандай болуш керек? Жогорку мамлекеттик бийлик болуш керекпи? Же жогорку кеңештин жогорку палатасы болуш керекпи? Же коомдук орган болуш керекпи? Ошол үчөөнүн бирөөнө токтоп, анан ошол боюнча биз баягы кылып турган ишин аныктап бериш керек. Анткени атын жасап сатылып. Тура аныктап бүттүңүздөр же жолдосуңарбы? Азыр эч бир маселе боюнча биз чечим ала элекпиз. Адам укуктары боюнча өзүңдүн берген сунушуңду изилдеп атпайбы? Балдардын омбудсмени боюнча. Ура! Да, ошо. Мен айтам, анан ал жагын карап көрөбүз. Керек болсо омбудсменди өзү чакырабыз. Ал ошо омбудсмен азыркы Маматов Токтогучук ал киши биздин комиссиялык кеңешменин мүчөсү. Агай, деги эме мен аналитика жазгам. Мен курултай жөнүндө айтып берейин. Анан ушуну биз тактай элекпиз. Ар кандай көз караштар бар. Бирок мен үчүнчүсүнө кошулат элем. Ошону биз тактагандан кийин анан курултайдын кыла турган ишин, аткара турган кызматын анан курултайдын да жоопкерчилигин биз коебуз. Кыскача. Курултай жөнүндө сөздү кылып алдык. Андан кийин деген баягы балдар омбудсмени боюнча кошумчамды айтып коеюн. Агай, мен аналитика дагы жазгам. Эгер деген келип да кылат кылып бер десеңер, жазган аналитикамды окуп, өзүмдүн оюмду билдирип, сиздердин кеңешиңиздерди угуп, салымымды кошконго даярмын. Буну мен деген детский омбудсменди бир 4-5 жылдан бери талап кылып, Facebook'та отуруп эле талап кылып келем. Бирок анан өзүм ойлодум эле дагы. Ушул институтту пайда кылыш үчүн, ал үчүн мен ошо парламентке барып, ошол жол менен болсо дагы ушул институттун пайда болушуна салымымды кошсом окшойт деген бир ойлор дагы келип кетти. Анан деген жакшы ушул сизге жолугуп калып, буюрса Кудайым калса ошол жакшы идея, жакшы ой, жакшы сунушум ишке ашып кетсе кандай сонун болот эле. Айткан элесиз. Буюрса. Жакшы бул деген баягы балдар дегенде биздин келечегибиз балдар. Ооба. Элдин, улуттун, жалпы эле үй бүлөнүн келечеги ошол балдар. Ошон үчүн биз бүт баягы кызматыбызды ким үчүн кылабыз? Балдар үчүн кылабыз. Келечеги үчүн, эл үчүн. Булардан керектүү маселе, чындыгында өтө керектүү маселе. Агай, эме баш мыйзам качан жазылып бүтөт? Бул мисалы үчүн жанагы биздин 20-ноябрда чыккан жарлык менен келип, указ менен келип, ошол жерде башталышы бар, бирок баланча күнү бүткүлө, түкүнчө күнү жогорку кеңешке өткөзүлө деген жобо жок. Жакшы экен. Ошон үчүн бизде чек жок. Мен дагы башында баягы бир күндөрдө айттык элек, азыр биз күндөрдө айта албай калдык, анткени талкуу өтө кызуу болуп атат. Бизге ошо адамдар келип атат, кайрылып атат, өздөрү катышып атышат, соо жок. Мисалы үчүн бизге кат керек, же болбосо почта азыр эми техниканын заманы, мүмкүнчүлүктөрү бар, ошон үчүн кишилер келип атат. Биз ошолордун бүт баасын карап, тиги ишти алып барып атабыз да. Бирок жерде айтып турган нерсе, иш токтоп калган жер жок. Биздин өзүбүздүн пландарыбыз бар. Мисалы үчүн бир күнү биз ушундай момундай маселелерди карайбыз, экинчи күнү мындай маселе карайбыз, үчүнчү күнү биз тиги кайрылгандар менен кезигебиз, төртүнчү күнү биз пленардык чогулуш өткөзөбүз деген өзүбүздүн түзгөн иш планыбыз бар. Ошол план менен кетип баратабыз. Бирок биз эртең бүтөбүз, бирси күн бүтөбүз, же болбосо жогору жактан токтоткула деген мындай эч кандай указание берилген эмес. Канча көп сунуштар болсо, ошончо биз кете беребиз. Мисалы үчүн могу бир берене боюнча өзүбүз жыйынтыкка келсек дагы ушул болот депчи. Ошол боюнча сунуш түшүп калса, ошол сунушту биз карайбыз. Балким ошол кишинин сунушу жакшытыр. Ошону карап, айкалыштырып көрүп, анан жакшы жагы болсо, ошону кошуп ушинтебиз да. Бирок бул жерде айтып турган нерсе да, биздин көпчүлүк сунуштар баяндама катары берилет да. Айрым адамдар иштегиси келбейт. Бизде баягы дүркүрөгөн мондай күчөп оттой жанган идеялар бар да. Ошонун баарысын жазабыз. Тигиндей, мындай, мынтип кой, тигинтип кой депчи. Ошолорго айрыла тургандай да. Антип идея баарыбызда тең бар. Жакшы ой пикир баарыбызда тең бар. Бирок ошону кандай мыйзамдык жолго салыш чындыгында өтө оор. Анткени бир жерге салбасаң, экинчи жерге карама каршы чыгат. Ошон үчүн мен кайрылат элем. Сиздердин колуңуздарда азыркы биз талкуулап аткан мыйзамдын, баш мыйзамдын долбоору бар. Ошон үчүн колуңуздардан келсе, мен юридикалык тил менен жазган деп айтпайм. Колуңуздардан келсе,
статьяны беренин так көрсөтсөңүз. Мисалы үчүн ошо беренин 87-ci, ушу баш мыйзамдын 87-ci беренесинде момундай маселе каралган. Ошол жерде момунтуп калыптыр. Ошонун ордуна мен муну сунуш кылам. Аны эмне үчүн мен сунуш кылам? Ошону далилдин катай берсе абдан жакшы болот эле да. Бирок андай бергендер өтө аз. Ачык айтыш керек. Көпчүлүгү баяндама катары жазып келет да, анан айтышат, силерге жазып бербейт. Ошону карабайсыңарбы? Демек баягы начарсыңар деп айтышат да. Балким начардырбыз. Анда моюнга алыш керек. Бирок жанагындай кылып так берсе, жок дегенде кайсы статьяга ушуну киргизе бер. Ошону так берсе да, анан биз айтып койдук, биз жазып койдук деп ушундай кине да коюшат. Менимче ушинтип бир биргелешип иштесек жакшы болот да. Балким жазганы баягы юридикалык тилде болбой калды. Ошону айтам да. Ошону тиги идеясын берсе, ушу жерге киргизгиле. Анткени мына өзүң айткандай, жанагы детский омбудсмен деп атпайсыңбы? Мен дароо жанагы балдардын укугун коргоо боюнча ата энеличе эме бар, бир-бирине бар да. Мен азыр сени менен сүйлөшүп атам, бирок ошону алдын айтканды, ошо жанагы балдардын укугун коргоо жөнүндө беренеге киргизсекпи, же болбосо омбудсмен жөнүндө өзүнчө берене бар. Же ошого киргизсекпи деп ойлонуп атам. Уже сен проблеманы коюп койдуң, так койдуң. Мондай керек депчи. Мына ошону биз билип атабыз да, тияка койгонубуз жакшыбы, бияка койгонубуз жакшыбы, кандай болгон жакшы деп. Мына ошону биз мындай мисалы үчүн мен эле өзүмдүн оюм, анан менин коллегаларымдагы башка сунуштар айтышат ушул боюнча, ушундай бир мындай так биздин астыбызга маселени койсо, биз уже карап калабыз, көрүп калабыз. Анан эми колунан келишинче ушундай так берсин деген ойда. Эми жазып бере беришсин. Ошол үчүн анан бияка да келишет, айтышат баягы мен силерге айтайын. Мына мен дагы ошо Конституциялык кеңеш менен төрагасы болгондон бери өтө популярдуу болуп атам. Жылдыз болуп. Жылдыз болуп. Мен анан көпчүлүгү сүйлөшүп керек. Анан мен айтам да, аксакал келиңиз, отуруңуз, тигиндей десем, сен мени уктай, жарым саат уктай, же 10 мүнөт уктай. Анан мен угуп атам ал кишилердичи, бирок баягы эле мындай болуп атат, коррупция күчөйдү, аны мен билип атам. Жолдор начар, суу жок, мектепте от жок. Мисалы үчүн да баягы ушундай бүт бар. Күнүмдүк нерселерди айтып атат. Ошону киргизбейт. Ошон үчүн ушундай биздин убактыбыз мына азыр эле экөөбүз эзберибизде элек мен жарым саатка жакын кечирээк чыктым, анткени мен секцияда отурганбыз, бир маселени талашып. Анан аяктан чыгып албайсың, ошон үчүн ушундай бир суроолорду койгондо так койсо, анан туура баягы биздин эл өтө активдүү экен. Активдүүлүк абдан жакшы. Кайдырлык деген жаман. Акылдуулар өтө көп. Акылдуулар өтө көп. Кеңешчилер өтө көп. Билет турбайсыңбы? Көп ага. Ошон үчүн ушундай так сүйлөштүк жакшы болду. Анан дагы айтып турганыңызга рахмат. Ошо маселени биз деген эл үчүн жазып атабыз. Кооз сөз эмес. Мына бүт бардык маселени менин жардамчыларым ушу юридика илдери боюнча докторлор, кандидаттар, жардамчыларым, баягы секциянын баштары. Анан бүт баардыгын ошо биз салыштырып, тең салмактап бүт баардыгын ошого жазып атабыз. Бир-iki үчүн жазган жерибиз жок. Же болбосо өткөндөгү иштеп аткан азыркы баш мыйзам бул партиялардын кызыкчылыгын көздөгөн мыйзам да. Ачык айтайын. Ачык айтайын. Бул партиялык, мафиялык системаны түзүп койду. Саясий коррупция күчөдү. Ошондой эмес биз. Анан жанагы ушул жерде айтып турган нерсе да, мисалы үчүн биздин курултайды көтөргөндөр ошондой бир курултайга чоң полномочия бериш керек дейт да. Курултай барсын карап туруш керек дейт. Анда мен айтып атам аларчы, анда кечээки партиянын ордуна бүгүн курултай барып калды. Анын кереги жок. Анда эмне биз партиялык система жанагы жооп бербеген, эчтекке жооп бербеген, бирок бүт баарысын билгеген, мандаттарды саткан, министрликтерди бөлгөн партияны биз сындап атпайбызбы? Ооба. Аны ошондун ордуна курултай отуруп калыш керек экен да. Анткени сенин колуңда бийлик болгондон кийин сен айтасың, "Эй, кызыңды ач" деп, анан баягы тескери иштер пайда болот, коррупция пайда болот. Анан эгерде андай менен жол менен барсак, анда дагы бузуп алабыз биз. Бир топтун кызыкчылыгы үчүн. Ооба. Ошон үчүн мен бул жерде мени жаман да көрүп атышат, жаман да айтып атышат, кол кезип атышат, сен деген жооп бересиң, сен деген курултайга каршы чыгып атасың деген сыяктуу сөздөр болуп атат. Мен аларды түшүнүп атам. Жооп берем, жоопкерчиликтен мен качпайм. Ошон үчүн баягы келечекте эл үчүн, коом үчүн кызмат кылган баш мыйзамга жазалы ошо менен кетели деген эле биздин максат ошондой. Конституциялык кеңештин мен карап турам. Сүйлөшөбүз, биз бат-баттан сүйлөшөбүз. Көпчүлүгүнүн керек болсо бүт баарысынын эле көңүлдөрү ушундай. Адилеттүүлүк тап келели, адилеттүүлүк тап келели.
bir жакшы заманды алып келеді және өзүңөр айткандай миллиондогон кыргыз ал жыргагандан кеткен жок. ооба Ошон үчүн ошондой кылып атабыз. туура айтасыз агай. Жанагы курултай маселеси боюнча эки курултай түзүлүп калыптыр. Кабарыңыз барбы? Биринчисинин башында эки топ. Биринчисинин башында Азимбек Бекназаров, экинчисинин башында Дастан Сарыгулов. Кайда түзүлүптүр? Кыргызстанда түзүлүптүр дагы. Ооба, эки чоң курултай, биз курултайбыз деген топ түзүлүптүр дагы. Анан Маалыматым жок экен. алар чакырышты, мен бардым, экөөнүн тең эле немес жыйынына бардым. Качан болду? Акыркы бир айдын ичинде болду. Ошол тиги октябрь, ноябрдын ичинде. Ооба, анан алар деген түзүлүп алыптыр. Эми баягы сиз айткандай баш мыйзамда курултай жөнүндө жазылган болсо, булар эми эстесе керек да, что өздөрү курултай бар экенин эстеп, булар дагы өздөрүн билдирип коелу деп, баш мыйзамды эми ачып окуса керек да. Ошондуктан өздөрү бар экенин билдирип, биз барбыз деп бир жыйын өткөрүп коюшту. Анан кийин деген баягы мен ойлоп турмун да, курултай десе баягы биздин эл башы биригип бир жерде чоң бир курултай болот экен десем, жок, андан бир 2-3 бар экен. Үчүнчүсү да бар окшойт да. Анан ага деген жаштар каршы экен, анан иллюстрация деген да өзүнчө бир кыймыл жүрөт, дагы бир коом жүрөт. Иши кылса, сиздер буга чейин жанагы Текебаевди Конституциянын атасы деп жүрүп өтө эрке талтан кылып алган окшойбуз дагы. Анан 2010-жылы жанагы Ош окуясы боюнча Жогорку Кеңеште жыйын болуп атканда ошол киши камырабай туруп, мен отуруп алып Конституцияны жазып атканда деп туруп ачкысын алып туруп монтип элди карап койгон. Мен азыр күнгө чейин эсимде бар да. Анан мен ушуну ойлогом да, Конституцияны жалгыз эле адам жазып коет турбайбы депчи. А көрсө Конституцияны жалгыз адам жазганга болбойт экен. Мен кийин билдим аны. Анан сиздердин ушул 98 адамдан турган конституциялык кеңешмеге мен ийгилик каалайм. Туура кыласыңар, 98 эмес, 100-200 адам жазыш керек өзү. Ар кимдин оюн эске алып атасыздар. Айылдан келген жөнөкөй адамдардын дагы оюн эске алып атасыздар. Анан эртерээк ошол элге, элдин жашоосун жакшырта турган мыйзамды жазып бүткөнүңүздөргө мен тилектешмин. Анан ошол жанагы балдар омбудсменин сиз айтып атпайсызбы азыр жанагы же балдар укугуна же болбосо омбудсмен акыйкатчы институтуна кош керекпи деп мен ойлонуп атам деп атпайсызбы? Жооп берип атам, бирок ошондо баягы эки жерде бар да. Ошон үчүн биз карайбыз да, карайбыз. Бул чындыгында өтө сезимтал суроо да. Анткени мен чоң ата болгондон кийин өзгөрдүм. Ачык айтайынчы, мен такыр өзгөрдүм. Мисалы үчүн мен баягы эми биз деле болгонбуз, бир туугандарым бар болчу, азыр да бар, ушундай болчу, бирок чоң ата болгондон кийин өзүмдүн ички сезим айтсам, баягы туура түшүнүңүздөр, ички дүйнөм балдарга болгон, тек баягы элге болгон меники мүлтүм өзгөрдү да. Анткени чоң аталык сезим пайда болду мендечи. Ошон үчүн мен любой көчөдөн